Эми шайлоочулар участокко барып катталуунун кажети жок. Ал үчүн атайын система ишке киргизилген. Мында жарандар онлайн форматта өздөрүнүн шайлоо участоктарына катталууга болот. Быйылкы шайлоодо жылдагыдан өзгөчөлөнүп, жарандардын биометрикалык маалыматтары манжадан эмес, Face ID функциясы аркылуу адамдын жүзүнөн алынат. Бул илдеттин жайылуу тобокелдигин кыскартат. Азыркы учурда ошол деңгээли идентификация менен жана добуш беренин эмеси биз акыркы президент шайлоону көрүп атабыз да. Ар кандай техникалык бир кандай эмелер болгондо азыр аз да, минималдуу болот да. Ошон үчүн мен ойлойм биздин жалпы коомубуз шайлоо системасына мындай кичине ишеними өсүп баратат да. Бул социалдык эмелерде, опросторда ушундай тенденция болот. БШКнын башка партиялар менен соттошуу утулуп калганы аларга карата ишенимди азайтат, дейт саясаттануучу Азамат Темиркулов. Анын айтымында бюллетендердин электрондук түрдө эсептелгени да таза шайлоо өтөрүнө кепилдик жаратпайт. Анткени добуш сатуу маселеси дагы деле актуалдуу бойдон калууда. Эми БШК менен болгон эки окуяны карап көрөлү. Эки жолу сот БШК чыгарган чечимди жокко чыгарды. Сот аркылуу. Бул эмнени билгизип атат? Демек БШКга сот ишенбей атат. БШК кабыл алган чечимге сот ишенбей аны четке кагып атат. Сот ишенбесе, албетте калган биздин жарандарыбыз деле ишенбей калат да БШКга. Анда ишеними жок, ишенимсиз БШК кантип таза ишенимдүү шайлоо өткөрө алат эле? Партиялар жана шайлоочулар өз укуктары менен катар милдеттерин дагы так аткарса таза шайлоо өтөрүнө кепилдик бар. Мындай пикирди президент Сооронбай Жээнбеков буга чейин өткөн коопсуздук кеңешинин чакан курамдагы жыйынында билдирген. Өлкө башчы шайлоо алдында саясий партияларга бирдей шарттар түзүлгөнүн белгилеп, жарандарды тандоо учурунда байкоочу же сынчы эмес, катардагы шайлоочу болууга чакырган. Күрөшкө катышкан саясий партиялар элдин келечегин, балдардын келечегин ойлоп, туура жыйынды чыгарганды үйрөнүшү керек. Шайлоолордун таза өтүшү, мына тынч жыйынталышы биз мамлекетибиздин өнүгүүсүнүн, өлкөбүздүн өнүгүүсүн негизги шарттарынын бири. Буга биз баары тең жоопкербиз. Ошондуктан мекендештериме дәүр жолу өлкөдөн өткөн дөөлө жок экендигин дагы эске салам. Баардыгын тең жоопкерчиликке чакырам. Жалпысынан республика боюнча бирдиктүү тизмеге үгүт иштериндеги мыйзам бузуу деген шектенүү менен 22 материал катталып, алар боюнча сотко чейинки өндүрүш иштери каралууда. Башкы прокуратура шайлоо эрежелерине баш ийбеген жарандарга жана талапкерлерге тиешелүү чара көрүлөрүн билдирет. Максат Лесбеков, Кудрат Ташмурзаев, 5-канал.